Урматтуу достор, мекендештер, жакшы билесиздер, президентибиз Садыр Жапаров жана анын командасы ишмердүүлүгү боюнча маалыматтарды таратууда дайыма ачык. Мурдагыдай жаап жашырып, маалыматтарды ката тургандай эч себептерибиз да жок. Андыктан мамлекеттик бийликтин иш аракетине айтылган дооматтарга, жалган каралоолорго так далилдер менен жооп бере алабыз. Иш болгон жерде балким кемчилик да болушу мүмкүн, бирок президенттин командасынын акыркы 3 жылдагы аракеттери элдин бийликке болгон ишенимин жаратты деп айтсам, аша чапкан болбойм. Айрыкча коррупция менен күрөш, уюшкан кылмыштуу топтордун түп орду менен жок кылынышы, экономикалык көрсөткүчтөрдүн үч эселеп өсүшү элге үмүт жаратты. Бийликке болгон элдин ишеними өсүп баратканы саясий атаандаштарыбызга, уюшкан кылмыш тобуна, кечээки коррупционерлерге жаккан жок. Алар азыр дагы бийликке кайра келсек деген үмүттөрү бар. Күнү түнү тилеги мамлекетте башаламандык болуп кетсе, эл көтөрүлсө, андан пайдаланып бийликти басып алсак деп эңсешет. Мына ошондой максаттарын ишке ашыруу үчүн жалданма жарандык активист, блогер, айрым журналисттердин жана абакта жаткандарды каржылап, алардын оозу менен түрдүү каралоолорду уюштуруп жатышат. Аз күндөн бери абактагы Мелис Аспеков видео кайрылууларды социалдык байланыш тармактары аркылуу коомго таратып жатат. Анда өлкө башчысын мамлекеттин байлыгын басып алды, кен байлыкты чет элдик компания иштеп турганда Кумтөрдөн ири суммада акчаларды алган деген сыяктуу калп билдирүүлөр жарыяланууда. Садыр Жапаров чет элдиктерден ири суммада акчаны алса, анда Кумтөр алтын кени чет элдиктерден колунда болмок бүгүн дагы. Эми сиздерге Кумтөрдү чет элдиктер иштеткен жылдары мамлекетибиз канча киреше алган, Кумтөр мамлекеттин башкаруусуна өткөндөн кийин канча пайда көрдүк, так далилдер менен көрсөтүп берейин. Кумтөр алтын кени чет элдиктер тарабынан башкарылып турган жылдары жалпы 424 тонна алтын казган экен. Мына ошол алтындын баары Кыргызстандан чыгарылып кеткен. Андан Кыргыз Республикасы болгону ошол жылдар аралыгында 101 миллион доллар гана киреше көргөн. Бул үлүштүк киреше, дивидендтер деп айтсак болот. 2022-жылы мамлекеттик башкарууга өткөндөн бери кыска убакыттын ичинде Кумтөр ишканасы 2,5 миллиард долларга жакын киреше тапты. Жалпы улуттук банкыбызда 50 тоннадан ашык алтыныбыз сакталып турат. Жана жогоруда айтпадымбы, 30 жылга жакын убакытта Кумтөр алтын кенинен Кыргызстан болгон 101 миллион доллар, бул үлүштүк кирешеден пайда көрсөк, 22-жылдан баштап үлүштүк кирешеден эле 291 миллион доллар пайда көрүппүз. Эми Мелис Аспеков жана анын заказчиктеринин логикасы боюнча Кумтөр дагы деле чет элдиктердин колунда кала бериш керек экен да. Чет элдик компания дээрлик 30 жыл иштетип, эмне пайда көрдүк? 424 тонна алтыныбызды казып кетти. Бизге болгону, жогоруда да айттым, 101 миллион доллар киреше калтырган. Кумтөрдү мамлекеттин башкаруусуна алуу ар бир кыргыздын кыялы болгон, бирок бир дагы бийлик, бир дагы өкмөт аны мамлекетке кайтарып алууга эрки дагы, мүмкүнчүлүктөр да жеткен эмес. Андыктан мына Мелис Аспеков сыяктуу шылуундардын калпы суу кечпейт деп ишенимдүү айтсак болот. Булар мына Садыр Жапаров уурдап жатат, миллиарддаган акчаларды жеп койду деген далилсиз ушактар менен элдин оюн өзгөртөбүз, элдин нааразычылыгын жаратабыз деген бир аракеттерди көрүп жатышса керек. Мамлекеттин байлыгы тонолуп, уурдалган жылдары абалыбыз кандай эле? Жолдорубуз тешилип, окуучулар вагондо окуп, армиябыз куралсыз, аскерлерибиздин кийими жыртык абалга жетип калганбыз. Азыр Садыр Жапаров керек болсо мамлекеттин казынасынан бир тыйынды да уурдатпайт, ошон үчүн өнүгүү болуп жатат. Жылына жүздөгөн мектептер курулуп атат, буну баарыңыздар жакшы билесиздер. Жыл сайын 100дөн кем эмес, 100дөн ашык мектептерди биз колдонууга берип атабыз. Мындай көрсөткүчтөр керек болсо союз мезгилинде, өнүгүү дүркүрөп, гүлдөп турган мезгилинде дагы Кыргызстанда 100дөн ашык мектеп курган учурлар болгон эмес. Мындан тышкары маданият имараттары түшүп атат, спорттук аянттар курулуп атат, парктар, эс алуу жайлар, ипотекалык үйлөр, айта берсе көп эле мисалдар бар. Анын баарын тизмектеп санап отурбай эле, бүгүн карапайым эл, биздин жарандарыбыз бул өзгөрүүлөрдү баары сезип атышат. Мына Бишкек шаарында жолдор оңдолду, элдин көкөйүнө көк таштай тийген Ноокат жолу жаркырап бүттү. Мындан тышкары аймактарда дагы асфальттар түшүп атат. Мамлекетибиз кубаттуу болгон үчүн кыргыз армиясы бүгүнкү күндө мына көп өлкөлөрдө жок Байрактар, Акынжы, Ак Суңгур деген аскердик куралдар менен толукталды. Ошол эле чек арабызды кайтарган аскерлер мындан бир 2 жыл мурда эле 17 000 сом айлык алса, бүгүнкү күндө 80 000 сомдон жогору айлык алып жатышат. Президенттин жеке демилгеси менен боор, бөйрөк алмаштыруу операциясын Кыргызстанда жүргүзүү ишке ашты. Анын чыгымын дагы мамлекет өзүнө алып, каржылап берип жатат. Мурда, жакшы билесиздер, ички органдарды алмаштырам деген бейтаптар акчасы жок, бул дүйнөдөн өтүп кетип атканда жөн гана кейиштүү карап, эч кандай жардам бере албайт элек. Мына бүгүнкү күндө, Кудай буюрса, мамлекет аларды толук каржылап, Кыргызстандын аймагында операциясын жасап, мамлекет ошол бейтаптардын баарын саламаттыгына кам көрүп атат. Бул дагы мамлекеттин өнүккөнү, ошол биздин казынабызды уурдатпай сактап турганынын бирден бир далили. Мына ушундай натыйжаларга биз мындай сыймыктануу менен айтып бере алабыз. Мына алдыда дагы мамлекетибизде көп дымактуу пландарыбыз бар. Эң негизгиси Садыр Жапаров баштаган команданын таянычы карапайым эл. Биздин душмандар коррупционерлер, уурулар, бандиттер жана тынчтык каалабаган саясатчылар. Президент бир гана Кудайга, анан карапайым элине таянат. Андыктан Аспеков сыяктуу бир нече жолу камалып чыккан, алдамчылык менен айыпталган адамдардын мындай тараткан маалыматына коомчулукту ишенбөөгө чакырабыз.